Ассалому алейкум, кадырман замандаштар! Сиздер менен «Биздин мейман» аттуу көрсөтүүбүздө жолугушуп жатабыз. Биздин бүгүнкү мейманыбыз заманыбыздын залкар жазуучусу, кыргыз элинин эл атасы деген кадырындагы аксакалы Чыңгыз Төрөкулович Айтматов агайыбыз. Куш келипсиз, Чыңгыз аба, биздин студиябызга. Кантсе дагы башка элге кадырыңыз бийик болгону менен, ушул кыргыз деген бир улуу журттун кулунусуз, ошол элдин адамысыз. Ушул келгенде, ушул жергеңизге бутуңузду койгондо, ушул жердин абасын дем алганда ушу кандай сезимде болосуз? Эми бул жолу келгенде абдан ошол башкача бир шартта сезип атам. Так, бизде да өзгөрүштөр болуп атат. Албетте, ар кимдин өзүнүн тууган жери, тууган эли бар. Алыста жүрсө, киши сагынат. Мен эми тез тез эле келгендей болуп атам. Бир жылда үч төрт жолу келем, бир топ убакыт жумшап. Вот анысы да бар. Эми бирок эми дагы бул жолу келгенде жанагы бир чоң жыйынга катыштык. Ал ушул мына чыгармачылык чөйрөдөгү интеллигенцияны бүт дегендей чакырып, жазуучулардан тартып тетиги архитекторлорго чейин баардыгын. Анан биздин ушул жетекчилерибиз, президентибиз Бакиев баш болуп, ушундай бир чоң иш жүргүзүштү. Анткени мынау кийинки убактарда, кийинки жылдары көбүнчө саясат жагына көбүрөөк ооп кеткен замандар болуп атат. Так, баягы көчөдөгү, аянттагы көпчүлүктүн жүрүш турушу, анан ошонун арасында негизги мына маданият түзө турган жагдайлар четте калгандай болуп калды. Балдардын окуусунан тартып мектептеги, азыр ушуну да ойлошубуз керек. Биздин мектептер, мына дайыма айтып жүрчү элек, кыргыз мектептери болсун, биз ушу кыргыз мектептерин түзөбүз деп. Азыр бар кыргыз мектептери, бирок замана өзгөрүп кетти, окуунун технологиясы да башкача. Азыр ушу биринчи класстан тартып тиги компьютерге жакындатып атат. Ошолордой шарт болуп атабы? Өзгөчө айыл арасында мектептерде. Так, мен өзүм ушу сыртта дипломаттык кызматта жүрүп, бир үч төрт жолу чоң аракет менен ошол жактагы техниканы, так, компьютерлерди, дагы бир ушул немелерди жөнөткөнбүз бияка. Кайсысы каяка барганын билбейм, бирок ушул ошол жакта бир уюмдар бар, сыртка жанагыдай жардам кылып. Муну айтып атканым, ошол ушуну да ойлош керек. Так вот, анан кийин, значит, азыр мезгил татаалданып калды. Мына биз өзүбүз баягы дайым өксүп жүргөнбүз, кыргыз тилибизди кандай болот тиги бу деп. Так вот, келечеги деп. Мына азыр келечеги ачык, кыргыз тилине толук баардык жагынан мүмкүнчүлүктөр бар. Так, бирок ошондо дагы жалаң эле өзүбүздүн тилди ушу бөпөлөп, калган тилдер эмне болот? Биз жашаган дүнүйө азыр глобалдык масштабтагы дүнүйө. Так вот, ошондуктан өзүбүздүн эне тилди, кыргыз тилди абдан ушул орчундуу системага салып, бала чака, эл журт, ушул өзүбүздүн мынау басма сөз, анан кийин мына ушул телевизор деген азыр турмуштун эртеден кечке чейинки көрсөткүчү. Так, ошол тил баары макул, мен ошону колдоймун, бирок ошого жараша. Азыркы мына глобализация заманында биз орус тилин дагы унутпай, ушу мурун кандай билгич болсок, азыр да ошондой болушубуз керек. Ошого бүт аракетти көрсөтүшүбүз керек. Эки тилди эгиз тил катарында көрүшүбүз керек. Так вот, анан буга кошуп дагы, албетте, пожалуйста, англис тилин үйрөнөсүзбү, немис, испан, француз тилиби. Сиз кыргыз адабиятындагы жалгыз феномен өзүнчө бөлүнүп көрүнүп турасыз. Ал эми башка жазуучу атпайдын баардыгы, чындыгында, ачыгын эле айтканда, ала куштун атынан айтканда, итке минип калды акыркы 20 жылда. Аны өзүңүз уктуңуз тиги чогулушта дагы. Анан эми биздин өкмөтүбүз, ушул аткаруу бийлигибиз ушул акыркы мезгилдерде деги эле ошондой ишти жасалбай калып калганын да уктуңуз да. Ошо кеп бар, өкмөт ага чамасы жетпей, өз ара баягы чабышып, кармашып атып, мына эми бир аз тыныш керек, көңүл буруш керек. Ошол жанагы адабият токтоп калган немеге бир кандайдыр бир аракет кылыш керек да, жардам бериш керек. Мисалы, бир мыкты жазылган китеп болсо, ошону эгерде мына ошону колдосо билгичтер, аны басып чыгарып, так, хотя бы башталышын, анан кийин ал өзүн өзү актап кетиш керек. Мына, чыгармачыл адам бул өзүнчө бир инсан. Жөндөмү бар, таланты бар киши чыгарма жарата алат. Бирок чыгарманын баары эле керектүү чыгарма эмес да. Мисалы, чыгармачыл илимпоз атом бомбасын жараткандай иш да. Бул көркөм чыгарманын дагы элди тетири жака ура турганын жасаачулар толтура. Турмуштун жаман жакшысы качан ылганып, качан баарыбыз эле жакшылык жакка көчүп, жамандык качан калып кетти эле? Ошол сыяктуу бул кетпес нерсе, жазыла берсин. Ар кандай, ар түрлүү, ар кандай баягы неме умтулган немелер: бирөөлөр кызыкчылык үчүн, бирөөлөр атак үчүн, бирөөлөр бирөөгө бир эме. Бирок ошонун арасынан акыры жүрүп 100 чыгарма болобу, 1000 чыгарма болобу, акыры жүрүп бирөө чыгат. А эгерде баарын токтотуп коюп, ой, бул жарайт, бул жарабайт, бул андай, бул мындай деп койсоң, процесс токтоп калат. Анда анысы да чыкпай калышы мүмкүн. Бул татаал нерсе, ага сын көз караш менен керек. Аны сын изилдөөчү айтыш керек: мына мынау тармак, мынау багыт адабиятта болобу, кинодо, театрда болобу, бул ушул болуп атат, бирок бул тескери жакка үндөп атат бизди. Так, ошондуктан буга биз ушул баасын айтабыз, бул тескери жакка. Так, башкалар ойлосун, бияка дагы кошумча болбой, башка бир жолун издесин дейт. Анан кийин эле баардыгын эле электен өткөрүш мүмкүн эмес. Так, мурун советтик заманда, социалисттик доордо ошондой аракеттер болгон, ошого жеткен. Мына партиялык же болбосо мына класс өзүнүн немесине, жагдайына туура келген, ал кетет. Биягынан бир аз күнөөлүү болсо эле, ал керек жок деген. Так, бир жагынан тартипке салган, бир жагынан мүмкүнчүлүктү кемиткен. Бул чыгармачылык процесс татаал нерсе. Кыргыз жамаатынын ичинде жанагы намаз окуп, мусулман динине ыктап аткандар геометриялык прогрессия менен көбөйүп баратат. Бул бир тарабы. Анан ар кандай жанагы видео продукциянын таасири менен, ар кандай жанагы бузулган нерселердин таасири менен бузулган эл дагы көбөйүп геометриялык прогрессия менен көбөйүп баратат. Бул келечекте ушул жанагы каршылашкан эки тарапка негиз болуп баратат да, база болуп баратат. Анан биздин чыгармачыл интеллигенция дейбизби, жөн эле интеллигенция дейбизби же саясий интеллигенция дейбизби, ошолордун артынан эл ээрчисе, мынтпейт эле да. Азыр алардын эч кимисинин артынан ээрчибей эле, ушул эки тарап менен баратат. Менимче, калыстык жол бар. Так. Вот дин деген өзү менен өзү болуш керек. Менин өзүмдүн түшүнүгүмдө, диндин аймагы чектелүү болуш керек. Так, эгерде дин өзүн өзү сыйласа, ар кандай саясатка кийлигишип, анан кийин күндөлүк турмушка кийлигишип эметсе, ал уже дин эмес, ал уже саясат болуп калат. Вот эми динге сыйынгандар сыйына берсин. Эгерде ошолордун аң сезимине бир нерсе келтирген дин болуп, ошолорду ээрчитип, ошолордун рухун көтөрмөлөп турса, эмне үчүн болсун? Мына, христиан дини деле, буддизм, ислам, баары эле өзүнчө алганда. Анан булар өз ара жашай албай жатпайбы. Ар бир дин өзүн бир чоку катарында көрөт. Чындыктын баары ошолордо, калгандары ал көзгө илгиси келбейт. Мына ошондуктан мынау динчилер ошону бир кандайдыр бир неметип, ошолорго айтыш керек да, жоопкерчиликти алат. Анан кийин барып, анан терроризм пайда болот жана башка. Буга көмөктөш болуп аткан мынау жумушсуздук. Жаштар жумушсуз, билимди чала алган, чала билим, алар ошондой кете берет, же нары жагына, же бери жагына. Так вот, ошондуктан бул көбүнчө телевидениенин милдети түшүндүрүп баардыгын, так, эмне кандай экенин. Ал дагы ошол көбүнчө мына араб дүйнөсү бар эмеспи, булар бай да, нефть, газ дегенди Кудай ошолордун берген таманын астына толтуруп салган. Ошону алып эле, анан кийин ошону дүйнөлүк немеден, кыймылда, соодадан чоң бир бизге түшүнүксүз зор капиталдарды жыйнап алып, анан ошону тиягына да, биягына да ошо атайын ошентип эметет экен. Ошону ойлошубуз керек. Дайым калыстык пикирди телевидение айтып туруш керек күндөн күнгө. Эми, Чыңгыз ага, ушунча сөз болуп калгандан кийин эми дагы бир кошумча суроо. Ушу жанагы намаз окуп, ислам тарапка ыктап кетип аткан көп жаштар деп атабыз, ошо 10дон 9у жаштар. Ошолор эми баягы арабтын акчасынын же болбосо арабтык таасир менен деле ошол динге барып аткан жери жок. Бул жерде ушул жанагы жан дүйнөсүнө жакшылык издеп барып атат го көбүчү. Анан эми мына өзүңүз кандай деп ойлойсуз? Ушу сизден билимдүү адамыбыз жок десе, мындай өтө орой айтканда, анан ушу жаратуучу барбы, жокпу же? Мунун баардыгы адамзаттын аң сезимине тиешеси бар. Ушул эгерде диндин койгон, көрсөткөн максаттары, баалары, так, ценности, ошол ишенген, берилген киши боло берсин. Кудай жок, Кудай бар деп талаштыргандан көрө, ишенсе, ал баардыгы ишенүүгө келген нерсе. Өз эрки. Да, өз эрки. Ишенеби, мына ушундай десе, эмне үчүн? Ал бул диндер кокустан келип чыккан жок да. Адамзаттын ушул аң сезимин өзүнө бир кандайдыр бир ориентир издеп, дин деген навигатор. Мына ушул жакта жакшылык, баардыгын билген, баардыгын көргөн, мына дүйнөнү жараткан Алла Таала бар, Кудай бар, периштелер бар и так далее. Ишенесиңби, только бирөөгө зыян келтирбеш үчүн. Вот анан жанагы өзүң айтып кеткен ушу тескери бузулуп, баягы уятсыздыкка кеткендерди, эми аны билбейм, аны айтыш керек. Чыңгыз аба, ушул сиздин эки үч чыгармаңыз менен кошулуп, бул жаңы китеп болуп чыккан экен. Бул дагы бир чоң жакшылык. Бул жетсе десе элибизге, окурмандарга жетсе дегенде эки көзүбүз төрт. Бирок азыркы заманда мунун баасына караганда, кыргыздын чөнтөгүнө караганда, анан чындыгында муну жеткириш өтө эле татаал маселе болуп турат да. Анан бирок кыргыз го кыргыз. Бирок бул орусча пайда болгондон кийин башка тилдерге которулду. Эми ушунун европалык чөйрөдө, башка дүйнөлүк жогорку жана өнүккөн мамлекеттердеги чөйрөдө мунун абалы кандай азыр, ушул китептин? Бул абалы азырынча мыкты го деп ойлойм. Анткени мына мен 25инде Стамбул, Стамбулдан ары Брюссельге кетишим керек. Ушунун немисчесин басып чыгарган ошол издатель тим эле ушул жанды койбой жатат да: «Тез келишиң керек, китеп мына чыгып атат, ушунун алдында биз ушу телевиденияга чыгып, ушул китеп жөнүндө сөз сүйлөшүбүз керек Цюрихтен, анан кийин ушу презентация жасайбыз», — дейт. 16 шаарда, Германиянын 16 шаарында презентация болот, Берлинден тартып тиги Лейпцигке чейин. Анан фильм жасайбыз деп россиялыктар чыгып атат, телефильм, кстати, төрт сериялуу телефильм жасайбыз дейт. Өздөрүнүн эле демилгеси менен ошентип атышабы же? Өздөрү сунуш кылат. Биз окуп чыктык, бизге давайте биз, алардын немеси, аңдыганы, вот жакшы сюжет болуп, ошонун аркасында бир нерсени жасап жиберсекпи деп ойлойт да. Жанагы Бириккен Улуттар Уюму деген чоң дүйнөлүк уюм бар. ООН. Ошонун резолюциясында баягы кыргыз мамлекетинин 2200 жылдыгы деген резолюцияны кабыл алгандын эле ошол эле күнү дагы бир резолюция кабыл алынган экен.